Абакан шаары. Бизди алып жүргөн Макс брат. Аксанын кулуну. Кандай деп коесуз? Не дейсиң? Абакан шаары жакшы экен аябай. Ассалому алейкум. Ушул жалпы кыргызстандык бир туугандар, мекендештер жана ушул Эмилдин жалпы катталуучулары, бүгүн ушул Абакан шаарында Эмил, Канат Шанаев жана Санжар Кошбай уулу концерт коюп келишкен. Кечээ күнү келишкен. Кечээ концерт, кудай буюрса, жакшы өттү. Бүгүн ушул жерде отуруп, ушул биздин келген Кыргызстандан атайын ушул концерт коюп, мекендештерге концерт коюп келели деген ниеттер менен чыккан биздин артисттерге, биздин ушул курдулдарга кичине сый тамак берип коелу деген ниетте ушул жерде шашлык түшүрүп отурабыз. Аркадагы чөпкө, наркы беркилерге назар бурбаңыздар. Эки жаш Кыргызстанга? Салам, салам. Рахмат. Уфе, ама адам. Жа, мен анчалык төмөн кете албайм. Мен андай адамдык касиетим бар менин. Канат. Караңыздарчы, кичкене. Кел, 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 Кел. Муну калганын көрсөтө албаймын. Биринчи. Мындай туруп коюпсуз. Рахмат сыйга.